Чоң багыш — кыргыз элинин байыркы урууларынын бири. Аларды кой сары деп да коюшат. Өз алдынча урук катары биринчи жолу Мажму ат Таварих тарыхый эмгегинде эскерилет. Изилдөөчү Абрамзон айрым санжыраларда чоң багышты 10 канатка таандык деп айтылаарын жазган. Бирок көпчүлүк окумуштуулар, анын ичинде Каратаева, этнонимдин келип чыгышын байыркы тотемдик идеялар менен байланыштырышат. Чоң багыш уруусунун ичинде аекалы, кандабас, кулан сарык, бечине, килет, кулунчак деген уруктар бар. Ал эми Радловдун маалыматы боюнча ошондой эле аскалы, торо, мачак, үч тамга, кош тамга жана куандуан аттуу бутактары бар. Учурда чоң багыштар Синьцзянда, Андижанда, ошондой эле Кыргызстандын Ош, Жалал Абад жана Ысык Көл облустарында жашашат. Ген санжыра тиркемесинен уруулар жана ата тегиңиз тууралуу кененирээк маалымат алыңыз.